12 апрельден 13 апрельге караган түнү саат 2-лер чамасында Жалал шаарындагы Борбордук базардын ушул бөлүгүнөн өрт чыгып, базардын 1000 чарчы метрге жакын бөлүгү күйүп кетти. Чыккан жалынды алгачкылардан болуп базардын кароолчусу көрүп, өрт өчүрүү кызматына кабар берет. Алар өз убагында келген менен өрт чыккан эт сүт азыктары сатылган пайлондогу электр жарыгын өчүрүү үчүн көбүрөөк убакыт кеткен. Анткени анын эшиги жабык болгон. Чарчет карасам мына тараптан искра түштү. Бирок кайсы жерден от чыгып кеткен, точно көрбөн, жал искра ушул жактан түштү. Чарчет деп. Искра түштү, аңыш болбой эле жанында шеригиме кыйкырдым. От чыгыдат дегенде эле от жайылып кетти. Избиттин дарбазасын ашып өттүм, каролун ойготтум. Карол туруп автомат свет өчүргөн жерди издеди, кайсы автоматтан өчүргөнүн билбей деген. Өрт өчүрүү кызматы чакыруудан 6 мүнөт өтпөй жетип келген, бирок базарга кирүүдө бир топ кыйынчылыктар болгонун айтат. Жалпы 6 техника 30 чукул кызматкердин күчү менен базардын башка аймактарына өрттү өткөрбөй тосуп калууга жетишкен. Кубан соода борбору аркылуу кирген учурларда ошол жердеги текчелердин жолдорун тосулган кыйынчылык жаратты. Андан сырткары ошо биз ушу соода түйүндөрүн бири-бирине жандан, күндүн ысыгынан, жаан чачындан коргоо үчүн өздөрүнчө тартып алган самсалатып, бүт тез күйүүчү материалдардан. Ошолордун кесепетинен бири-бирине тез өтүп кетүү ошондон болду. Ал эми базар жетекчилиги өрт өчүрүү кызматынын техникасынын кирип келүүсүндө эч кандай тоскоолдуктар жаралбагандыгын айтат. Бирок суу көлмөлөрү жоктугун моюндап, базардагы бардык электр мамчалары да эскиргенин кошумчалады. Бул жерде ар саат сайын, керек болсо ар мүнөт сайын биз ушул ишти жүргүзүп турабыз. Анткени бул базарда 200'ден ашык менчиктин ээси бар. Биз түшүндүрүү иштерин тынбай жүргүзүп турбасак, жарым саатка жетпей эле жол адам машина эмес, адам баса турган жолду жаап коёт. Ошондуктан түшүндүрүү иштерин жүргүзүп ушул күнгө чейин келдик. Мына көпчүлүгү түшүнүп атат, түшүнгөнүн натыйжасында жолдор ачылды. Базардын күйгөн бөлүгүндө жашылча жемиштер, сүт азыктары менен катар кийим кечелер да сатылчу. Адистердин берген маалыматына таянсак, жалпы 41 соода түйүнү күйгөн. Алардын көпчүлүгү насыяга акча алып, соода менен алектенгендер болгон. Кичине болсо эми жардам берсин. Ушунча товарыбыз күйгөндөн кийин биз эми менин 6 балам бар, ушундай товарым күйүп кетти. Мына мындай жерде обувь сатам. Обувьтар менен күйүп кетти, эчтекем калып атты. Энди бир 7-8 миң товарым бар да, жок. Эчтеке алып алдым. Саат 2-де уктум, уккандан кийин отказ эчтеке жок. Энди жардам берсин, мейрабы ким болсо эми жардам берсе жакшы болот эле. Местамда 500 миң товар болгон. Товарым алганга 3 күн болгон экен. 3 күн болду, товарымды алдым. Хозур эле эмне кылышты? Ойлобой коймадым да. Азырынча жабыр тарткандарга мамлекет тараптан кандай жардам берилери белгисиз. Эске салсак, Жалал Абад шаарындагы Борбордук базарында акыркы жолу өрт кырсыгы мындан 6 жыл мурда катталган. Анда бир нече тамактануучу жайлары күйүп кеткен эле. Ал эми жыл башынан бери шаар аймагында 17 өрт кырсыгы катталып, 200 миң сомго жакын материалдык чыгым болуп, бир адамдын өмүрү кыйылган. Кабылбек Көчкөнбай улу Шайыр Зайырбек улу, Жалал Абад шаары.